Ак-Токтогу Марат агайдын атын тартып атам. Былтыры бир жаз кечүүгө улакка барсам, суунун ичинде Марат агай экөө сүзүп жүргөн экен улагы менен. Улуудан ат көмөт. Мына дал ушул аттын бүгүн маалыматын мен сиздерге алып тартып жеткирип берейин. Сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып отуруңуздар. Өзүбүздүн кыргыз жылкылар, ушул тоо коюнунан чыккан аттар. Теги да жакшы деп атат. Азыр бир четинен агайдан маалыматты алып беремин. Улуудан ат көмөт. Азамат алдын салдын сукубу. Марат агай экен эле алган. Бул иним физкультурник. Анан азыр айылда мектепте мугалимсиң, Марат, а? Спорт мектепте. Спорт мектептин мугалими. Мен агай деп коем. Иним, маалыматыны тааныштыра элем тураттын. Турат 3 асы. 3 асы 7 жаш болгон. Колдо минилген, үйргө коюлган эмес. Быйыл тоодо жүрүп келди. Быйыл үйдө эле болду. Айылда эле. Куругун жеди. Жем жедиби, жайкысын? Жайкысын жеди. Жана өзүң чаап жүргөн ат да. Жана жаз көчөдө сүзүп жүргөн ат ушулбу? Жоон оруп тур андан, а? Жоон оруп калды, быйыл жакшы турду дагы. Жакшы экен. Бул аттын улактарын да көрүп жүрөбүз. Анан өзүң дагы бул аттын теги боюнча каерден чыккан? Теги ушу айылдан эле, жанагы Айдардын атын мурас койгон. Шамил акадан алган жазда. Былтыр жазда алган Шамил акадан. 1 жыл болду мен алган. Шамил аканын бээлеринен чыкканман да. Берки укасынын көк ат бар ошо. Айдардын. Айылда өзүбүздөн эле чыккан. Ушул жердин эле кулуну экен да. Жакшы экен. Боюн ченеген эмессиңби, агай? Бою 1,55. 55. Улактар былтыр ченелген да. Улактары жөнүндө. Улактары жакшы. Барып чыккан жүгүргөнү жакшыбы? Жакшы экен. Буту кол ден соолук. Буту кол жакшы, ден соолук. Бутунда ошол бир жери бар. Мына тизе да? Жайлоодо ат менен тиштештирип алдырып алган. Кийин айыгып жакшы ат. Эч кандай неме жок. Шрам сыяктуу экен да, тизе да, кичине. Аттар тиштегенби? Ташка уруп алган да жайлоо. Ташка урган. Андай эле эмес экен, бирок кичине билинет экен, бир аз. Жакшы экен. Агай, аттын баасы канча? Аттын баасы 350. Кем болобу? Кем болот. Азыр даяр эмес окшойт, салып көргөн, э? Ооба, туруп азыраак эле минилди, 10 миңден ашык минилди. Жай менен турду, арканды алып турду, кийин 2 ай, 3 айдай жем берди. Жакшы экен. Улагына жооптан да? Улагына жооп. Барып чыккан чуркаганы? Барып чыгып жакшы. Жакшы. Видеолор бар, сизде кошуп. Жакшы, мендеги видеолоруна кошуп өтөмүн. Агай, мен жакындан тартам, анан ары бери кайры көрсөтүп эле, оозун ачтырса азууларын көрсөтүп коеюн. Баягы Айдар өзү чаап жүргөн көк аттын баласы экен да. Мынакей, алсоз үстү. Оозу жаман чоң мунун, э. Шамил аканын да жакшы үйүрлөрү бар, жанагы Америка кармыш сармыштардын түбү ушу ошо ушуларга келет, а? Шамил акага. Шамил акага. Жакында Өзбекстанда жанагы сураты катуу болуп атат деди. Алды ушундан, ушул үйүрдөн чыгып кеткен, а? Жакшы экен. Мынакей жагы, кабагы, кулак башы, омуроосу. Омуроосу да кенен экен. Төшү, мына туяктары. Арткы туяктары. Ичкери жак. Курсагы, бели. Ар жакка карата айдачы иним. Жаткан тарталы. Оңго солго жоон экен атың, жоон оруп кетиптир э былтыркыдан. Оңго солго кайрып көрсөтсөң болот, кагып көрсөтсөң болот. Моюнда дагы бир аз шрам бар экен, э? Моюнда дагы мурда неге чай келген. Сага келгиче. Атка чыгып аттарга немеси бар. Бул мушташ турат окшойт анда. Тополоң кылып. Жакшы. Кимге жакса, чалып байланыша бересиңер. Өзү чаап жүргөн аты. Жакшы экен. Золотойду салып. Салды, жок, көтөрүлө элекпи? Көтөрүлбөй турсун эми бир аз. Бир аз көтөрбөй тургула эми. Айыр ака ортодо экен, номер 3. Жинди сүр келе айтат. Кыз көлдүк бала.